ушу унааны ушу машинени ойлоп тапкан адамдар бул болсо баягы изобретатель деп коет. Ушундай адамдар өз кызыгы үчүн көзүндө оту күйүп ушинтип жыргап таап чыктык деп ушу эң биринчи машинени жасаганда адамдын баягы кичинекей бала баягы ойнойт го, ошо сыяктуу бир сезимдер менен табылган болчу да. Анан кийинчерээк баягы машина болсо бизге ошо жана унаа жагынан, логистика жактан бизге жардам берип, бул машинелердин баары күнүмдүк эле бир нерсе болуп калды да негизичи. Күн сайын биз машинелерди караган сайын кандайдыр бир мындай кызыктуу нерсени көрбөй калганбыз да машинеденчи. Бул М5 болсо сен кичинекей баладай болуп оюнчук ойногуң келет го. Ошондой бир сезимдерди кайра алып келет да бул машинечи. Ошо рульга отуруп, от алдырганда, коробкасын алып которуп айдаганда бул машина бир ушундай бир сонун бир сезимдерди алып келет да. Ушундай дем алыш күнү шаардын четине чыгып, айдап, эс алып, жашоону башкача сезе турган бул машинеде. Анткени себеби биз көп эле машинени күн сайын айдап эле мынтип көнүп калбадык. Ошол себептен ушундай машинелер чын айтсам сонун сезимдерди пайда кылат да, бирок ошо тараптан дагы бир аз кейип кетесиң да мындай машина айдагандачы. Анткени бул М5 болсо, мисалы үчүн жаңы М5 бул механикалык коробкасы жок, жаңы М5. Жаңы М5 мындай сонун мотору жок. Мотору турбинасы менен аябай мындай күчтүү мотор, аны кутуруп айдай албайсың да, ал машина өтө эле опырталдуу машина болуп калган да. Ошондуктан ушул сыяктуу машинелер бир аз кейитет да, ушундай жок болду, эми ушундай машинелер жоголуп атат деп. Анткени себеби чын айтсам кандай машина бар, ушу М5 сыяктуу кандай машина бар. Мерседестики коробкасы автомат, блокировкасы жок. Аудиники полный привод, анын дагы коробкасы автомат. Мустанг бар, Chevrolet Camaro дегенде машина бар, бирок Америкада болуп бизде аларга тетиктер жок, тейлөө өтө эле ыңгайсыз да ал машинелердики. Ошондуктан ушу сыяктуу М5 сыяктуу машинелер орустар айткандай вымирающий вид. Ошол себептен бул машинелер дагы аябай кымбат турган да ошого. Анткени ушу Санжар сыяктуу балдар машиненин ээсичи. Ушундай эле ушуну түшүнүп билип, атайын алып анан айдаш үчүн алган баягы балдар да буларчы. Бул машина эми негизи ушундай сонун сезимдерди бере турган машина да. Ошондуктан менин оюмча мындай машинени алып айдап көрүш керексиңер да негизичи. Жакшысыңарбы? Силер менен Айда проекти. Мен Кадыр Батырканов. Айда кеттик. Мына бул BMW M5 98 жылдан баштап 2003 жылга чейин чыгарылган машина. Бул рестайлинги, бул фарасы кичине башкачараак. M5 болсо жөнөкөй 39тан, бул M бампер менен, бул M көзгөсү могу жерде көрүнөр, молдигинде M5 деген жазуусу бар. Ошондой эле арткы бампер дагы M. Бунун өңү карбон шварц деп коет, бирок кара деп да каталса, эми немис тилинен шварц деген кара деп которулат. Свет тийгенде, буга жарык тийгенде машина кичине көгүш болуп берет да. Ошондуктан да бул өңү аябай бир кызыктуу болуп көрүнөт дайыма. Бул машинеде өзү негизи заводдон 18-чи дисктер бар турат. Бирок бул ошо ээси BBS LM деген 19-чу аябай бир ушундай козг дисктерди коюптур. Бул разноширокий деп коет. Бул алды ичкерээк, арты баягы капталы жоонураак да. Ошондуктан асфальтка жармаш үчүн бул резинасындагы көрүнөр 275-30 экен, туурасы чоң да. Тормоздор дагы бул M5-тин тормоздору көрүнөр, бул диаметри чоңураак. Бул машинкалар дагы баягы билинип турат да M5 экенинчи.
Эми бул машинеге отурарда дагы бир өзгөчөлүгү бар. Бул жерде M5, ошо M5 деген чоң жазуусу бар. Ошо M логотиби мененчи. Ичи болсо каныкидей эле 39, бирок сонун бир өзгөчөлүктөрү бар. Эң биринчи байкаган M щиток приборов деп коет. Бул деген M баягы көргөзгүчтөрдө биякта 300 км, мотордун обороту 8000 оборот. Рулу да өзгөчө. Рулунда бу жерде M белгиси турат. Рулдун ичинде могу жиптер дагы ошо M логотипке жараша 3 түрдө да. Ошондой эле могу механика коробкасы көрүнөрү. Бул коробкада болсо 6 ступ, 6 передача бар. Ошондой эле бул жерде да M белгиси бар да. Анан бул күзгүчөсү дагы өзгөчө. Мындай күзгү болсо ошо M3 жана M5 деген машиналерде да ушундай көрүнөрү, өзгөчө да. Буну болсо мен сыяктуу BMW-ни жакшы көргөн балдар эле байкайт да, негизичи. Ох. S62'nin үн бул өзгөчө да. Бул жөн эле 39 эмес экен сезилет да бул машинедечи, каралачы. M5 деп айтып көрүнүп калыптырмын. Негизи M5 деп айтыш керекпи же кандай деп айтыш керек? Комментарийде жазып койгулачы. Биз машиналердин аттарын ошентип кыргызча которуш керекпизби же көнгөндө эле баягы сүйлөй берсек болобу? Комментарийде жазып койгула макулбу? Урматтуу көрүүчүлөр, ошентип биз мына шаардын ичине кетип баратабыз. Бир аз пробка болуп атат. Бирок ошентсе да бул машина ичи аябай ыңгайлуу экен. Бул сцеплениясы дагы жумшак, газы дагы аябай бир мындай бутка жагымдуу дегендейчи. Кичине эле бассаң, ордуңан дароо эле кетесиң да. 5 литр болуп, кичинекей обороттон эле тартып кете берет да. Шаарга бул мындай жүрүш турушу, шаардын ичинде мындай пробка болсо дагы күнүмкү мындай айдаганга дагы аябай ыңгайлуу машина да. Өзүм негизи силер байкап калдыңарго, BMW-ге менин мамилем өзгөчө. Анткени өзүм мындай машиналерди аябай көп айдагам. Эгер азыр карасаңар, айнегин ачсам, сыртында көрүнөр аябай көптөгөн үндөрдү уксаар болот да. Ыз үчүн баары. Бул BMW-нин ичинде ошо шум изоляция деп коет. Ошонусу дагы аябай бир жогорку деңгээлде жасалган бул машинеде. Бул машина ошо 90-жылкы болгону менен ички сапаты аябай бир, чын айтсам, таң калтырат да. Өзгөчө азыр башка жаңы машиналар менен салыштырмалуу. Мисалы ичинде бүт кайыш да, панели бүт кайыш. Үстү бул жер пластмасс болсо дагы, пластмасс да өзгөчө да, башкача пластмасс да, жумшак болгончу. Эми бул машинанын ээси биздин BMW клубда досторубуздун бири, Санжар деген бала. Негизи айтсам, бул аябай жакшы мамиле кылат экен бул машинагечи. Заводской калыбына келтириптир. Чын айтсам, аябай бир таң калтырган машина экен да, азыр отуруп ичине аябай мындай бир жыргап атам да, чын айтсамчы. Потоктун ичине кетип баратканда, машинанын арасында шаардан кетип баратканда деле көп киши байкабайт да. Анткени себеби азырда көптөгөн жаш балдар алып, бул машиналерди бамперлерин коюп, M5 смал жасап алып айдашат да, M5 депчи. Бирок чын айтканда ал андай эмес. Анткени M5 деген бул негизи көптөгөн майда чүйдө баягы өзгөчөлүктөрү чогулуп, анан бир чоң сонун бул машина болуп берет да, M5 депчи. Жакшы M5 азыр мынтип эле барып акча менен сатып албайсың. Буларды издеш керексиң, бул машиналерди абдан баягы азыр кыйын да. Дүйнө жүзү боюнча бул машиналердин баасы да өсүп баратат да. Ох. Каралачы. Мотордун үнүн каралачы. Ой, ёлки-палки.
S62 деген мотор. Бул көлөмү 5 литр деп эсептелинет, бирок чындыкта бунун көлөмү 4,9. Могу жерде BMW M-Power деп көрүнөр, карбондун үстүнө жазылып турат. Пустой коллектор деп коет. Ушул жерге баягы эки фильтрден келип, анан аба кирип, мотордун ичине кирип, анан жарылат да ичинен. Бул болсо турбосы жок. Бул деген накта атмосферный S62 мотор да. Бул мотордо 400 аттын күчү бар. Бирок бул машиненин ээси болсо коллекторлор коюптур, равнодлинный коллектор деп коет. Ошондой эле мотордун программасын өзгөртүп, чип салыптыр. Ошо анан одномассовый маховик деп коет, бир массалуу жеңил маховик коюптур. Ошондуктан машина бир аз 400 аттын күчүнөн көбүрөөк го деп эсептейм. Ошондой эле көрүнөр, бул жерде М тамгасы бар. Бул деген Motorsport деген, ошо BMW-нин спорттук тобу бар, Motorsport деген. Ошол жерде да ошол М лого турат да. Ошондуктан бул машинанын баягы капотун ачмайынча M5 экенин көбү түшүнбөйт да. Сыртынан баягы спортсмен балдар болот го, көп калжаңдабай, соревнования барганда, рингке чыкканда бул балдар анан өздөрүн көргөзөт да. Бул M5 деген ушундай машина да. Сырты жобош болгону менен бул ички мүнөзү, бул деген накта спортсмен да. Көрүнөр жүргөн. Байкай туралы дагы болсо кыйын бир тал. Негизи бул машина менен биз баягы шаардын ичинен айдабай чыкканыбыздын себеби бүгүн аэропортто көздөй жакшы жолубуз бар. Мындай машинени негизи баягы кенен жолдо айдаш керек да. Пробканын ичине жүрө берсең, бир аз бул машинени көркүн билбей каласың да. Анан Dраги деген программа бар. Ошо программа аркылуу дагы ошо 100-чү бензин менен 98-чи бензин айырмасын да көргөзөлү деп. Ошо замерлерди да кылып беребиз да, замер деп коет да. What is a gun doing in your trousers? It's for protection. Protection from what? The Germans? Урматтуу көрүүчүлөр, бул деген мондай Dраги деген программа, мондай GPS датчик бар. Ушундай датчик менен атайын бир программага кошулат. Ошо программа аркылуу ошо машина кандай жүрөрүн толук көрсөк болот да. 0-дөн 100гө чейин, 100дөн 200гө чейин. Бул машинанын резинасы жөнөкөй экен, ошондуктан биз бүгүн 100дөн 200гө чейин замер кылабыз да. Анткени себеби 0-дөн 100гө чейин бул жакшы резина коюп анан замер кылыш керекпиз да. Ошондуктан баягы машинаны кыйнабай эле 100дөн 200гө чейин азыр айдап көрөбүз. Ошо мен айтып кеткендей эле замерди жазаптыр балдарчы. Ошо 98-чи бензин менен бул өзү 12, ошо 12,5 секундда жүрөт экен да. Бүгүн биз 100-чү бензинди койдук. Мындай машиналарга 95, баягы 92 деген болбойт. Көп ошондой алып алып, анан куюп алып, анан бул машина өтө деле жакшы жүрбөйт экен, анан май жейт экен, анан бир нерсе деп айтып, анан баягы машинени бузуп алыш мүмкүн да. Анткени себеби бул машиналар болсо негизи ушундай высокооктановый деп коет. Октаны өйдө болгон бензин менен айдаш керек да. Кана айдап көрөлү. Ушунда 100-212 секунд болду. Машинанын ичинде дагы бир адам отурат. Ошондуктан ошол адамдын салмагы дагы билинет да. Ошол себептен баягы 12 секунд болду. Менин оюмча биздин операторубуз жок болсо ошо 11 секунд болмок да. Ошондуктан баягы 12 секунд 100-212 секунд жүргөн абдан эле жакшы да бул машина үчүн. Аябай эле жайлуу, мындай жакшы машина болуп сезилет да. Бирок
бул передачасын алып которуп негизи мындай машинени алган адамдардын экинчи да машинеси болот да. Дем алыш күндөрү эртең менен ключун алып алып, бензинден куюп алып. Каралачы, бул бир өзгөчө сезимдер да. Мындай машина деген бир өзгөчө сезимдерди алып келет да. 6000 учат экен да, учат. Эми 2000 обороттон эмес, ошо 2000ден баштап эле ньютон метрлери баягы тартат да сенчи. Анан бир 4,5-5ке келип калганда ушунча бир бачым экен сезесиң да, бул өзгөчө бир машина да. DSC деген кнопкасы бар. Ошо бул кнопканы баспасаң, баягы дөңгөлөктөрү баягы тагыланып баратканда машина бир жерден баягы жолдон чыгып кетпеш үчүн деп силерди сактап турат да. Ошондуктан бул машинеде DSC off, анан спорт деген кнопка бар. Ошо эки кнопканы басканда эле баягы бир өзгөчө дагы бир чоң сезимдерди алып келет да. Бул деген канды кайната турган машина балдар. Бул деген баягы сырты жөнөкөй эле 39 болгон менен бул деген бир өзгөчө бир машина да. Каралачы. Ой. Бул машинени баягы билип айдаган балдар деген аябай бир чоң азаматтар да, чын айтсамчы. Бул машинелерди алып, сатып алып, анан бул машинени тейлеген дагы баягы жөнөкөй машинелердей эмес да. Бул деген бир аз кымбатыраак жөнөкөй 39 карагандачы. Аябай кичине болсо эмет экен да. Кичине тердете турган машина экен да. Азыр толстовканы чечип салайынчы. Майрамыбыз бүттү го бүгүнкү я. Ушундай бир сонун машина. Санжар досубузга кайра кайтарып бериш керекпиз. Бирок чын айтсам, дагы бир 2-3 күн
баары бир айдасам жакшы болмок. Ушул сыяктуу М5'ты баягы күн сайын эле айдагым келет. Ушундай бир аябай көңүлгө жакты да бул машиначы. Ошентип эми бүгүнкү күнүбүз бүттү. Силерге ушинтип биз ушу 39 кузовдагы М5 аттуу сонун ушу спорт седанды көргөздүк. Эми шаардан көрүп бул жөнөкөй эмес, баягы 39 бул М5, М5 деп ойлойсуңар болуш керек. Буюрса ушу сыяктуу дагы кызыктуу машиналарды силерге көргөзөбүз. Ошондуктан YouTube'дан подписканы баскыла, колокольчикти баскыла. Ошондой эле биз ТВ1 аттуу телеканалда да чыгып атабыз. Ошондуктан бизди көрүп колдоп тургула. Görüşкөнчө.